Учурда өлкөнүн бардык мектептеринде жаңы окуу жылына карата даярдык кызуу жүрүүдө. Кадамжай районундагы номер 17 Апсамат Масалиев орто мектебинде да жаңы окуу жылына камылга күч. Бул мектепке оңдоп түзөө үчүн 450 000 сом акча каражаты бөлүнгөн. Мамлекет тарабынан келген краскалар жетпей калчу эле дагы демирчилердин жардамы менен бүтүрчү элек. Былтыркы жылы 140 000 сом ажыратылган экен ушул биздин мектепке ремонтко. Зонтик бар, мына ушул жерден жаан чачында жамгыр тамп өтүп кетет эле, мына ушуну стяжка кылып азыр жакшынакай кылып суу өтпөй турган кылып ремонттоп койдук. Андан кийин биздин спорт площадкабыз бар, ошол спорт площадканын четиндеги жанагы торлор жыртылып айрылып кеткен торлорду дагы жаңылайбыз деп ошого заказ берип койгонбуз. Кадамжай районунда жалпысынан 85 билим берүү уясы бар. Райондук билим берүү бөлүмүнүн жетекчиси Жеңиш Орозбаевдин айтымында, оңдоп түзөө иштери үчүн 13 миллион сом акча каражаты ажыратылган. Ошол мамлекеттик бюджет меселинен жаңы 3 мектеп курулуп, сентябрга бүткөр аракеттери жүрүп атат. Ошондой эле дагы бир мектептин курулушу катлаган казылык бүгүнкү күндө иштери жүрүп атат. Бул бардык ошол республикалык бюджет меселинен. Назыктары 3 мектепке капремонттук иштер жүрүп атат. Анын ичинен Козубай мектебинде мүмкүндө кызуу жүрүп атат. Эле Мохунда гимназия мектебинде бир аз токтоп калды. Жана Масалиев айыл аймагында Орозбек мектебине дагы капремонттук тендер өткөрүлүп, мүмкүндө ушул даярдык иштери жүрүп атат. Андан сырткары республикалык бюджеттен быйыл жылда караганда ошол турумдук ремонт иштерине акча каражаты жакшы бөлүнгөндүктөн бир канча мектептерибиз ремонт иштери сапаттуу жүрдү. Айтып кетсек, буга чейинки жылдары бир канча жылдар район боюнча мектептерге 3 миллион сом тегерегинде акча бөлүнүп жүргөн. Быйылкы жылы 13 миллион сомдон ашык акча бөлүндү дагы. Сапаттуу краскалар, сапаттуу материалдар алынып, мектептерде ремонт иштери жакшы сапаттуу жүрдү. Кадамжай районунда бул жылы 3 мектептин курулушу жүрүп жатат. Ажамал Мурзадолот кызы, Салам Медиа, Баткен.